Менин катачылыгым ушунда болгон. Ал только ошол направлениемен кетиш керек. Өкмөттүн колу жетпеген нерсени ушула жасайт. Мен мыйзам чегинде сотко берем. Амансыздарбы? Кыргызстанды аралап, ээн эркин басып, каалаганын жазып, каалаганын тартып, өлкөдөгү кемчиликтерди айткандардын бардыгы чет элдик агенттер болот. Алар өлкөгө бүлүк салат деген кептер жүрө баштаганына бир нече жыл болуп калды. 2010 жылдан кийин келген бийликтин тушунда тагыраагы 2014 жылы Кыргызстанда өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн көзөмөлгө алуу аракети жүргөн. Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаттары Турсунбай Бакир уулу жана Нуркамил Мадалиев башка өлкөлөр каржылаган уюмдарды чет элдик агент катары таануу жөнүндө мыйзам долбоорун даярдашкан. Ал мезгилдеги демилгечилердин катарында азыркы Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова да болгон. Бирок сунушталган мыйзам долбоор кабыл алынган эмес. Керек болсо ал учурда Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги да бул долбоордун конституцияга каршы келерин билдирген. Кийинчерээк 2016 жылы да чет элдик агент жөнүндөгү мыйзам долбоору Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын кароосуна кайрадан берилген. Надира Нарматова мыйзамдын кабыл алынышы аба менен суудай зарыл экенин Ак Үйдүн сыртында туруп дагы айтып жүргөн болчу. Биз өзүбүз кызыктарбыз. Себеби ар бир адам баласы бул дагы биздин эмгегибиз да. Себеби биздин мамлекетке бүгүнкү күндө эң бир зарыл абадай таза абадай керек болуп турган мыйзамдардын бири. Ошондуктан ушул мамлекеттеги биздин мамлекеттик органдардагы кызыктар болгон үчүн бул мыйзамдын кайра улантып экинчи окууга киргизилишине кызыктар болуп атса керек. А биз сөзсүз түрдө кызыктарбыз. Жогорку кеңештин жыйынында 111 депутаттын 65'i каршы добуш берип, ал мыйзам артка кайтарылган. Айтмакчы, ал учурдагы президент Атамбаев да НПО-лор анын ичинде кээ бир чымыкалар өлкөгө каршы иш алып барып жатышкандыктарын билдирген жайы бар. Ал ушактарды, каптарды таратканга башка мамлекеттерден маяны алган, акча алган НПО-лор жана маалымат каражаттары да чоң салым кошуп жатат. Мына өзгөчө азаттык деген ыйык атты жамынып алып, Америка Конгрессы тарабынан каржыланган Радио Свободанын Кыргызстандагы филиалы өзгөчө жанталашып атат да. Чет элдик агент жөнүндөгү мыйзам долбоору, Атамбаевдин билдирүүлөрү социалдык тармактарда, коомчулукта тынымсыз сынга кабылып турду. Тилекке каршы ал мезгилде бийлик кумарына мас болгон Ажыбуз Атамбаев айтылган ачуу чындыкты кулак сыртынан кетирген. Бирок Алмазбек Мырза бийликтен кетип, абак азабын өз жон териси менен сезген учурда өзүнүн катачылыгын мойнуна алган. Я просто о чём говорю, что надо меньше верить. Күч органдарына азыраак ишенүү керек экен. Мындай структураларга аз ишенип, элге социалдык тармактарга, НПО-лорго, жаранды коомго көбүрөөк ишенүү зарыл. Менин катачылыгым ушунда болгон. Сооронбай Жээнбековдун бийлиги учурунда 6-чы чакырылыштын депутаты Бактыбек Райымкулов бейөкмөт уюмдарынын финансылык иш аракеттерин көзөмөлдөө жөнүндө мыйзам долбоорун алып чыккан. Талант Турмамедович, буга чейин ушу коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзам 2 окуудан өтүп келип токтоп калган, 3-чү окууда турат. Ушуга бир протокол тапшырма берип койсоңуз. Комитет буга эмне үчүн комитет алып чыкпай атат? Биз суранат элек ушул соцкомитеттен дагы ушул мыйзамды кийинки жумага алып чыкканга. Анткени бир эмес эки окуудан өткөн, азыр мына 3-чү окууда турат. Болбосо бүгүнкү күндө мына Кыргызстанда коммерциялык эмес уюмдардын арасында батыштын кызыкчылыгы менен ар кандай митингдерди уюштуруп атышат. Ошолор ар бир кылган иштери үчүн жооп бериш керек. Ал мыйзам долбоор Орусиянын мыйзамына окшош экени сынга калган. Жогорку трибунада бейөкмөт уюмдар тууралуу ар кандай пикирлер айтылган. Мына азыр эл арасында айтылып атпайбы, бейөкмөт уюмдардын баары эле жаман эмес. Мыктылары бар, добросовестно иштеп аткандары бар, на благо элге, социальный жакка багытып иштеп аткандары бар. Бирок арасында, элдин арасында бул бейөкмөт уюм что-то не то иштеп атат, элге акча таратып атат, мондай жаман иштерди кылып атат деп шектүү деп саналгандарга эмне үчүн биз бир жылда күтпөш керек? Ошол самат шектүү деп саналгандарга бул мыйзам менен жол ачып, аны текшерүүгө уруксат беришибиз керек. Четтен келген акчаны колдонуп элге таратып, Кыргызстандын ичине бүлүк салбаш керек.
Ал только ошол направление менен кетиш керек. Бул коммерциялык эмес уюмдар, мамлекеттик эмес уюмдар чындыгында булардын негизги максаты өкмөттүн колу жетпеген нерсени ушулар жасайт. Булардын кылган кызматы бизге караганда дагы артыкчылыктуу, элге көбүрөөк пайдасы тиет да. Анан келип алып бул биз граждандык секторго кайрадан үстөтүнө мыйзам алып кысымчылык көрсөтүүнү бул абдан туура эмес. Себеби булай ансыз эле отчётносу бар булардынчы. Ошентип Бактыбек мырза сунуштаган мыйзам долбоору жүзөгө ашкан эмес. Бирок мындай мыйзам ошону менен эле токтоп калган жок. Жапаров бийлигинин тушунда да кайрадан көтөрүлдү. Тагыраагы жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын депутаты Надира Нарматова чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзам долбоорун 2022 жылдын ноябрында коомдук талкууга чыгарган. Надира айымдын бул долбооруна авторлош болобуз деген депутаттардын жоон тобу кошулган. Бирок кийинчерээк демилгечи болом деген айрым депутаттар баш тартышты. Анда ашыкча чектөөлөр, адам укуктарына каршы келген жоболор бар экенин айтып чыгышты. Мен эми ошол мыйзам боюнча демилгечилердин бири болуп мени киргизген инициатор катары. Анан мен эң биринчисинде ошол баягы каражаттын туура пайдаланылышын макулдуулугун берип, ошол жагын көзөмөлдөшүнө мен ошол макулдугун берип, ошону баягы таза болсун мен каалап ошону киргизип, ошол жагынан баягы сунуштагам. Бирок азыркы мыйзамды мен көрүп, мен ал мыйзамдан кайра артка тарткым келип атат. Себеби дегенде айрыде баягы көп баягы адам укуктарына каршы, баягы демократияга каршы көп нерселер бар экен. Ошон үчүн мен ал өзүмдүн баягы инициаторлугуман алайын деп атам. Ал эми негизги демилгечи Надира айым сунушталган мыйзам долбоор заман талабына ылайык деп эсептейт. Мен мамлекеттин бүтүндүгү үчүн, мамлекеттин коопсуздугу үчүн, мамлекетте тартип болсун, көзөмөл болсун, кайсы жактан адамдар келип атат, канча каражатты каяктан алып келип атат, эмне максат менен алып келип атат, алып келген максатыны дагы каражатты ачык элге көрсөтүп, мамлекет тараптан көзөмөл болсун деген максат менен бул мыйзамдын долбоору мен иштеп чыгып атам. Мен артка кайтпаймын. Буюрса депутаттар, биздин мекенчил депутаттар сөзсүз түрдө колдоп берет. Надира Нарматованын чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзам долбоору интернетте да катуу талкууга алынды. Орусиядан көчүрүлгөндүгүн жазып чыгышты. Медиахаб YouTube каналында демилгечинин бейнесине карата ачык маалымат булактарынан алынып, даярдалган материал жарыяланды. Эл өкүлү Надира Нарматова мындай материалды аброюна шек келтирүү катары сыпаттап, ал тургай журналист Асель Шамилованы сотко бере турганын билдирди. Менин жекече абройума шек келтирген Асель Шамилова дегенди мен мыйзам чегинде сотко берем. Ошол жерде мен коррупционер болгон болсом, башка болсом аныктап тактап берсин. 2020 жылы мен шайлоого катышкан эмесмин. Мен трансформаторду алып кет демек түгүл 45 айылга 10-чу жылдан бери 45 айылга трансформаторду койдуруп берген, эл үчүн кызмат кылган адаммын. Аны менин түздөн түз шайлоочуларым билет. Ага окшогон бейөкмөт уюмдар мени эч убакта жаманатты кылбайт. Мен Кудайдын алдында, мыйзамдын алдында тазамын. Эл үчүн ошон үчүн коркпой, үрүкпөй чыдап, менин үстүмөн ботко куюп атса дагы чыдап туруп, мамлекетимдин бүтүндүгү үчүн ошол сырттан келген каржыланган бейөкмөт уюмдардын туура эмес аракеттерине тыюу салуу үчүн мен депутаттардын жардамы менен ушул мыйзамды алып чыгып атам. Надира Нарматова эчен жылдан бери өткөрүүгө далалат кылып келе жаткан мыйзам долбоорду эл аралык уюмдарда сынга алышты. Алар жогорку кеңештин депутаттарын демократиялык баалууларга шек келтирген долбоорду артка кайтарып алууга чакырышты. А президентибиз Садыр Жапаров өлкөбүз нукура демократиялык жолду тандап алганын бийлик үзөңгүсүнө бут салгандан баштап айтып келет. Кыргызстан Орто Азиядагы эң бир демократиялык принциптердин бардыгын бекем карманган өлкө бойдон калдык жана калабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу алешемдикке каршы күрөшүп келет. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көргөн QR кодко багыттайсыз. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге курууга аракет кылалы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.